Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар! Түз эфирде «Музарт». Улуу жердешибиз, Советтер Союзунун эл артисти, көрүнүктүү опера ырчысы, белгилүү бас Болот Мижикиев тирүү болгондо быйыл 81 жашка чыкмак экен. Жакында эле ушул улуу ырчынын элесинин урматына төртүнчү эл аралык опера өнөрүнүн фестивалы Бишкек шаарында болуп өттү. Биздин бүгүнкү темабыз да мына ушул маданий иш чарага байланыштуу болмокчу. Анда мен мына ушул тема боюнча чакырылган меймандарды тааныштырып өтөйүн. Нурматбек Болотов, опера Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын башкы дирижеру, жана ошондой эле Искендер Сартбаев, Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын башкы дирижеру жана көркөм жетекчиси, Бактыбек Ыбыкеев, опера ырчысы, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ошондой эле Салима Маматова, Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын солисти. Куш келипсиздер, урматтуу меймандар! Мындан мен ушул маекти баштаардын алдында бир эске келип атат. Мындан бир нече жыл мурда ушул улуу ырчыбыздын айкели, эстелиги ушул өзү туулуп өскөн жерде коюлганда, бул иш чарага, маданий иш чарага сиз да барсаңыз керек эле. Мына ошол иш чарага мен да катышып, ушул улуу ырчынын айылдаштарына, чогуу өскөн досторуна жолугуп, бул ырчы көрсө жөнөкөй айылда чоңоюп, өспүрүм кезде ошол жерде өтүп, көл жээгинде жөнөкөй эле жашоодо өтүп келген экен да. Анан көл жээги менен жашоосу өмүр бою байланыштуу болгон экен. Анан кийин бул жакта белгилүү ырчы болгондон кийин деле өзү ар дайым Ысык Көлгө барып, каттап, Ысык Көл жөнүндө ушундай бир ойлору көп экен да. А кийин Мариинский театрында иштеп турганда да өзүнүн кыялы бөлүшкөнүн уктум да: качандыр бир ал кайрылып келип, ушул көл жээгинде таланттуу жаштардын мектебин куруп, ошол жерди ушундай, ушул жерге үй салып, ошол жерди мекендеп калсам деген бир ой кыялы бар экен. Тилекке каршы, ал кыялына ушул ажал жеткирбептир. Ошол барганда бир тартылган кыскача сюжет бар эле, ошону көрүп алып туруп, андан кийин анан фестиваль жөнүндө маек кылсак. Бул айыл Ысык Көлдүн күнгөйүндө жайгашкан Тор Айгыр айылы. СССРдин эл артисти, таланты менен атагы алыска кеткен, кыргыз элинин сыймыгы, белгилүү опералык ырчы Болот Минжилкиев мына ушул айылдан. Ааламга жол айылдан башталат демекчи, Болот ага дүйнө кыдырып, көптөгөн атактуу концерттик залдарда ыры жаңырып, кийинчерээк Санкт Петербургдагы Мариинск театрында иштеп жүргөнүндө да ушул көл этегинде жайгашкан кичинекей айылын ар качан эстеп, качандыр бир убакта кайрылып келээрин, көл жээгинде үй куруп, ал тургай таланттуу балдардын башын кошкон мектеп курсам деп кыялданчу экен. Тилекке каршы, капылет келген шум ажал залкар ырчыны ал тилегине жеткирбеди. Моя земля. Здесь я родился. Моя родина. А что это такое? Как трудно ответить на этот вопрос. Наверное, родина – это то, что дается тебе с детства. Твое первое ощущение этой земли, по которой только начинаешь ходить. Твое первое ощущение красоты этих гор и долин, где ты растешь, где жили твои предки. Родина – это то, что тебе с детства привили, то, что впиталось в твою кровь с молоком матери. И вот ты вырастаешь, к тебе приходит зрелость, и начинаешь осознанно воспринимать окружающие явления, естественно, начинаешь по-настоящему чувствовать эту землю. Мына ушундай сюжетти көрүп алдык. Көрсө, биздин улуу ырчыбыз баягы "Ааламга жол айылдан башталат" дегенде, ушундай чакан эле кичинекей айылдан башталган экен. Эми биз ушул фестиваль жөнүндө кеп кылсак, мына өзүңүздөр билесиздер, биздин театр мына ушул улуу ырчыбыз ырдап, канча жылды эмгегин арнап, улуу ырчынын үнү жаңырган театр. Биз ушундай улуу адам биздин театр иштеп кеткенине биз баарыбыз сыймыктанабыз. Себеби биз ошол бизге ошончолук дем берет, күч берет дегендей, ошол бизге ошончолук мындай бир планка деп коет го орусча, ошондой бир бийиктик берет да. Анан ушул улуу ырчынын урматына төртүнчү жолу фестиваль өтүп атат. Бул да бизге абдан шык берет. Бул көп фестиваль көп жылдан бери, мындай бир 4 жыл болду го дейм, төртүнчү жыл өтүп атат. Бирок жакындан берки жакшы, мындай ийгиликтүү өткөн, биздин театр үчүн жакшы бир маданий иш чаралардын бири болуп калды деп элдин баары, баягы көрүүчүлөр, музыкалык коомчулук белгилеп жатышат. Ошол бул көрсө, бул театр бизге гана шык бербестен, дүйнөлүк ушул опералык ырчыларга дагы кандайдыр бир шык бергендей болду да, туурабы? Ушул акыркы учурларда ушул фестиваль мурунку жылдардан эмнеси менен айырмаланды, эмнеси менен өзгөчөлөндү? Ушул жөнүндө бир токтолуп, уюштуруучу катары мына сиздер токтолуп өтсөңөр. Бул уюштуруу деген эң татаал, жоопкерчиликтүү нерсе да. Баштап коеюн. Биринчиден, көркөм жетекчи катары баягы. Тилекке каршы, 20-жылы Болот Абдуллаевичтин 80 жылдыгына карата фестиваль өтмөк, пандемияга карата себеп болуп өтпөй калды. Ушул жылы биз аракет кылып өткөрдүк. Эми өзгөчөлүгүн сурап атпайбызбы, журналисттердин баары эле, СМИ келгенде да айтат: айырмалыгы эмнеде өтүп кеткен фестивалдерден? Быйылкы фестивалда биздин чыгармачылык географиябыз кеңейип атат. Кеңейди. Кеңейди. Жылдагыдан, мурдагыдан. Быйыл бизге, мисалы, Украинадан кошулду артист Замыцкий Сергей, көрдүңөр, фестивалга катышсаңар. Туркиядан биздин кесиптештер катылды. Ошондуктан географиябыз кеңейип атат. Мен ойлойм, ушул темп менен жүрүп атсак, ушу эл аралык фестиваль, Болот Межлыкиев атындагы фестиваль дагы көп көп биздин башка өлкөлөрдөн кесиптештерибизди Кыргызстанга тартып, анан Кыргызстандын аты, Кыргызстандын театры, Болот Минжылкиев иштеп кеткен, баштаган театрдын аты дүйнөгө таанылат деп. Анан эми ар бир фестивалдын артында көп жумуштар бар. Анткени билип атасыздар, азыркы заманда, учурда сүйлөшүмдөрдү жүргүзүп, артисттер менен сүйлөшүп, алардын графигине биздин фестивалга тууралап, баары ылайыктаган, ал да убакыт кетет экен. Ал да кээде, тилекке каршы, кээ бирлер келбей калып атат. Мисалы, мурдагы жылды биз сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атканда Зарина Алтынбаева деген Казактандын ырчысы "Мен, тилекке каршы, келе албай атам, Японияда концертим бар" деп, ал киши менен сүйлөшүмдөр жүрүп аткан, жумуш токтоп калды. Бирок мен ойлойм, келечекте эмки буюрса бешинчи фестивалга алдын ала жумуш жүргүзүп баштайбыз, маэстро менен да пландаштырып. Анан бул фестивалдын дагы. Мындай чоң деңгээлде өтүп баратканына, бул биринчиден, биздин мамлекетибиздин көз карашы жалаң эле театрга эмес, маданиятка, анан ушул фестивалга башкача болуп калды. Анткени министрлик тыкыз иштеп биз менен. Кайрат Олжобаевичке рахмат, ар бир маселе, койгон маселени чечкенге. Ушул багытта абдан жакшы, терең түшүнгөн. Терең түшүнүп атат, ошого жардам, көмөк көрсөтүп атат театрыбызга. Анан өзүңүз билесиңер, бул фестивалга, мисалы, биздин ажобуз биринчи жолу келип катышып, өз сөзүн айтканы, биздин кесиптештер, башка өлкөлөрдөн келген кесиптештер абдан таң калып калды. Алар кулуарда сүйлөшүп атканда айтып калышты да: «Ушундай чоң ырчыны силер, ушу өкмөт, театр кесиптештери бирге, коомчулук ушундай чоң деңгээлге көтөрүп атасыңар, бул силердин сөзсүз маданиятыңар өсөт экен деген үмүт бар экен, келечек бар, келечек бар», — деп. Ошондуктан бизге сыноо берип кетишти баары. Ошол бизге кичине мындай дем болуп калды, дем болду. Абдан жакшы экен. Эми бул ушул фестивалды өткөзүү деген баягы алдыга максат койгон жакшы, бирок аны өткөзүш керек да, ошол көрүүчүлөргө ылайыктап, өзүбүздүн репертуарга ылайыктап, өзүбүздүн алардын келген ырчыларга ылайыктап, анан өзүбүздүн да болгон таланттарды дагы кошуп дегендей. Ушул жагы кандай, репертуар кандай тандалды, ушул жагына токтолуп өтсөңөр. Анда мен улантып кетейин. Улантып эле сүйлөй берсеңер болот, баягы ыңгайына жараша сөзүн. Бул фестиваль эми мына үйдө да айтылып кетти, пандемия учурунда кандай болот? Эметип, пландаштырылып, анан өткөрүш керек болуп калды. Анын үстүнө Коноктор баары эле ошол замат макул болбосо керек дейм да. Балким, ушундай учурларда баары эле уруксат, мындай бир макул боло койбойбу деп мен өзүм жеке туюм да. Сиз кандай? Эми Булат Абдуллаевичтин атынан болуп аткандан кийин. Болуп аткандан кийин ырчылардын көбү каалап келе албагандар деле көп болушту. Мына каалап, бирок келе албай. Ооба, мына Зарина Алтынбаева деп Искендер айтып кетти го. Анын үстүнө «Ак мөр» да чыгып калбадыбы? «Ак мөр», ооба. Премьерасы ошо «Ак мөр» даярдап, фестиваль мына 21инде башталса, 17синде «Ак мөр» премьерасы болду, ийгиликтүү болду премьерасы. Анан бизде оркестр, хор эми өтө эле состав чоң эмес. Анан ошондуктан эме, фестивалдын үч спектакльге көңүл буруш керек болчубуз, анан «Ак мөргө», анан мындай текущий концерттер да көп да. Ошон үчүн эми төртүнчү фестиваль болгондуктан кийин мен эми ошого ишенгим келет. Биздин труппабыздын, көркөм жамаатыбыз өсүп келатат. Могу ар кайсы көп эмелерди алып кетиш оңой эмес. Ошон үчүн мен ыраазымын, ыраазычылыкты билдирип кетиш керек биздин жамаатыбызга. Жамаатка. Ошо жакшы өттү деп ишенгим келип атат. Аны эми көрүүчүлөр баа беришет. Анда Кечиресиз, айтып кетпейинби, репертуарды кандай таңдадыңар депчи, фестивалдын репертуарында. Негизи ошол Миңжылкиевдин ырдаган опералардын негизинде тандалды да, туурабы? Бирок андан сырткары дагы. Көңүлгө алабыз. Анан ушундай эми чоң фестивалдар, эл аралык фестивалдар өтүп атканда репертуар мындай өтө бийик чыгармалардан тандаш керек болуп калат да, анткени. Деңгээлин көтөрүш. Деңгээлин көтөрүш үчүн. Анан башка ырчыларды да чакырганда, мисалы, одноактный же кичине камерный операларды кое албайбыз. Биздин угуучулар да уксун, көрсүн башка өлкөдөн келген кесиптештерибизди деп. Ошондуктан биз токтолдук ушул фестивалга «Аида» менен Вердинин, Бородиндин «Князь Игорь». Анткени «Князь Игорьди» айта кетсек, Болот Мижилкиев Америкага чейин Мариинский театр менен барып ырдап келген. «Князь Игорьди». «Князь Игорьди», Кончак ырдаган. Ал ошо эки ролду аткарган ушул операда, «Князь Игорьди» да, Кончакты. «Князь Игорь», ооба. Вот ошондуктан ага да таазим деп биз ошо «Князь Игорь» менен «Аиданы» койгонбуз. Вот мына биздин Бакыт Ыбыкеевич азыр Ютубта да бар, интернетте бар Болот Мижилкиевдин «Князь Игорьдин» аткарып аткан видеолору. Азыр ошол кезге кайрылып, дагы маек өтөрдөн мурун ошол кезге кайрылып, ошол жаңы башталып атканда бир сюжетибиз бар эле, ошону өткөнгө бир кайрылып коелучу. Азыр сюжетке өтүп. Тубаса кооз тембрлүү, диапазону кенен үндүү ырчы Болот Миңжылкыевдин элесине арналган эл аралык фестиваль Верди Жузеппенин ыйык сүйүүсүн даңазалаган «Аида» операсы менен ачылды. Кыргызстандан сырткары коңшу өлкөлөрдөн келген таланттуу солисттердин аткаруусунда тартууланган опера көрүүчүлөрдүн купулуна толду. Я очень счастлива на сегодняшнем фестивале выступить. Мен бул масштабдуу эл аралык фестивалга катышып жатканыма абдан кубанычтамын. Улуу артист Болот Миңжылкыевдин туулган күнүнө арналган концертте «Аида» операсында Аиданын ролун аткарам. Бул абдан оор опера болуп саналат. 3 саат ырдоо жеңил эмес. Негизи эле фестиваль Бишкекте өтүп, улуу опера ырчысы унутулбай эскерилгени абдан жакшы. Биз ушундай иш чаралар менен азыркы муунга улуу адамдарыбыз тууралуу айтып бергенибиз жакшы. Жердешибиз, биздин жылдызыбыз, ошону эскергенибиз аябай сонун болуп атат. Анан ушунун урматына ушундай жакшынакай маданий иш чаралар жүргүзгөнүнө биз абдан кубанычтабыз. Фестиваль начался очень хорошо, с очень интернациональной труппы. Вот. И нам, конечно, очень интересно посмотреть. Звукорежиссер работает отлично. Конечно, спектакль прекрасный, красочный, вот, голоса прекрасные. Мы получаем истинное наслаждение. Мына ошол көчмөндөрдө сейрек учураган керемет үндүн ээси 31 жашында Кыргыз СССРнин эмгек сиңирген артисти, ал эми 36 жашында СССРдин эл артисти наамын алган. СССРдин эл артисти Болот Миңжылкыев Ташкент мамлекеттик консерваториясын бүтүргөндөн тартып Кыргыз опера жана балет театрынын солисти, Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство институтунда окутуучу болуп иштеген. Италиянын театрында тажрыйбадан өтүп, кийин Санкт Петербургдагы Мария опера балет театрында эмгектенген. Ырчынын 80 жылдыгы пандемияга байланыштуу былтыр өтпөй калган. Россиядан Екатерина Шиманович, Санкт Петербург, Павел Черных, Москва шаарынан, Кирилл Барчининов Ташкент шаарынан, Навои театрынан. Ошондой биздин кесиптештерибиз кошулуп атат. Мен ойлойм, бул опера, музыка сүйүүчүлөргө чоң майрам. Болот Миңжылкыевдин атында төртүнчү эл аралык опера искусствосунун фестивалынын алкагында 23-апрелде опера күйөрмандарына чоң гала концерт тартууланат. Концертте жети өлкөнүн опера сахнасынын жылдыздары, мыкты вокалисттери улуттук, дүйнөлүк опера классикасынын чыгармаларын талкуулашат. Фестиваль 25-апрелде Александр Бородиндин «Князь Игорь» операсы менен аяктайт. Өткөн күндөргө кайрылып алдык. Эми сиздерге суроо узатсам, ушундай фестиваль, конкурстар, мына ушул өткөн фестиваль чыгармачыл адамдар катары, ырчы катары силерге да кандай бир деңгээлде таасир берсе керек. Ушул таасирлерден бөлүшпөйсүңөрбү, оюңарды айтып? Негизинен ушул биз опера ырчы болгондон кийин опера жаатында ушу фестивалдар болсо, конкурстар болуп турса, абдан эле жакшы болмок да. Анан тилекке каршы бизде мына жалгыз Болот Абдуллаевич, Болот Миңжылкыев атындагы гана фестиваль бар да опера жагында. Дагы ушул болуп калганда. Ушул болуп калганда, кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр, мына президентибиз келгенде эмне деген шык, баягы баардыгыбыз тең президент келиптир деп. Эки эсе күч. Эки эсе күчтөнүп, баягы жоопкерчилик дагы аябай артат да. Анан. Анан экинчи жагынан тышкарыдан келген ырчыларды менен чыгармачылык ой бөлүшүү, ошол чыгармачылык боюнча иштөө, алар менен чогуу иштөө да, бул дагы бизге дагы жакшы стимул, шык берет да. Себеби алардын уровень салыштырып көрөсүң, биздин уровень салыштырып көрөсүң, бизди жетпей аткан жактарын алардан аласың, алар бизден алат. Ошо баягы чыгармачылык боюнча шык алмашуу, ошол абдан эле жакшы. Көп мына бир жумадан ашык болду, ошондо чогуу иштешип, тилди билбесек дагы орусчалашып, түркчөсүнөн, итальянчасынан кошуп, баардыгын музыкалык тил менен түшүндүрүп, ошентип иштешип, анан анын үстүнө достор да көбөйөт. Ошентип чыгармачылык жагынан алар деле келгиле дейт. Анан эми кудай буюрса, эми болуп калар ал жакты, биздин дагы гастролго чыгып каларбыз. Анан дагы ушул менин да ой тилегим ушул, жок дегенде ушу Болот Абдыллаевич атына да бир министерство же болобу, правительство алып, ошол конкурс уюштурса, сонун эле болмок да. Бизде Кыргызстанда мына биз чет мамлекетке көп эле барып келдик конкурстарга, вокалдык опера искусствосунда. Бизде болгон жок. Бизде болгондо Турсунбаев агабыз, Нуркан Турсунбаев, ал вокалдык деп өткөрдү, бирок баягы алкы, баягы эстрадный жагына ал биздин республиканын ичинде эле. Ошол мындай эл аралык конкурс болсо, жакшы болот эле да. Туура айтасыз. Мына сиздер менен деле баягы бул биздин оркестр менен да барып келген учурлар болот, сиздер да барып каласыздар. Канча солисттер, көп эле жерде өтөт конкурстар. Биздин Тилегенов, Бүбүгүл Тилегенова атындагы конкурстар канча болот, бизден да канча барышат, бирок бизден такыр конкурс өтөт. Алар да борбордо өтпөйт, керек болсо ушул областтык деңгээлде, ошол элдиги, эл классикалык музыкага тарбиялансын деген мааниде болот окшойт. Ушул аймактарда көбүнчө болот да конкурстар. Таразда, Карагандыда. Ооба, Ак-Төбөдө. Ак-Төбөдө. Ушундай жерлерде. Алматы менен Астананы айтпай эле коелу. Ал жер, аны айтпай эле коелу. Ушундай өткөрүш керек да. Ушундай бир Миңжылкыев болобу же ким болобу, же Молдобасанов айткандай болобу, сиз айткандай, ушундай конкурстарды өткөрүп койсо, биз абдан абдан баягы тышкары жагынан келет да. Мисалы, жана Игорь Воронцов уюштуруп, ошол неме кылып атпайбы, жанакы русский романс. Романстардын эл аралык. Эл аралык. Ошол мына 2 жылдан бери биздин Кыргызстанда өтүп атат. Эмне деген ырчылар келип атат, жаш ырчылар. Аларды көрүп, биздин жаш таланттар, студенттер момундай стимул болуп атат аларгачы. Туура айтасыз. Мына өткөндө эле жаш ырчылар келди ушул жерде. Алар ушунчалык көптөн бери алар бара элек экен ушундай конкурстарга. Ушундай конкурстарга катыштыңарбы десем, сыймыктанып айтып атышат: ушул жанагы романс, орус романстарына катышып, ушунчалык ушундай лауреат болдук. Лауреат болуп, биринчи, экинчи местолорду. Ооба, өзүбүздүн балдар ушунчалык шык болот экен да көрсө, карабайсыздарбы. Ошол ошентип, анан Миңжылкыевдин агайдын арбагы ыраазы болсун. Фестиваль, кудай буюрса, жакшы өттү. Ошол чыгармачылык абдан бир өсүш болду дейм да. Ал жана дагы көрсөтүүнүн жүрүшүнө токтосо, Салима, сен дагы өзүңдүн оюңду, мындай таасир алган таасирлериң менен бөлүшүп кетсең. Мен солисттен сырткары опера труппасынын инспектору да болуп иштейм да. Анан ошо коноктор менен тыгыз байланыш тыгыз байланышта. Бир жума алар менен абдан чогуу жүрүп, чогуу сүйлөшүп дегендей. Кулис артындагы сөздөрдү да тыңшап калсаң керек. Анан булар биринчи келген, Турциядан келген ырчыларыбыз биринчи келишти да. Анан эми пандемия убагында болсо, анан элестетип келген жок да, бул ушундай чоң театр, анан иштөө деңгээли регион кандай. Баягы өзүлөрүн, биз Анкарада театрда болгонбуз, алар кичинекей эле ушундай театрда, ошондой элестетип келишкен экен. Анан эң биринчи келген бул жака биринчи жолу келип атышат. Биринчи жолу келип атышат. Украинадан, Харьковдон келген ырчы дагы биринчи жолу келип атышат. Анан баары тең ошо ушундай түшүнүк менен келишиптир. Анан биздин сахнага келишип, ага чейин хоровой класста главный дирижер менен, Искендер Кубанычбекович менен чогуу, Аида менен, бүт солисттер, өзүбүздүн солисттер менен дагы спевка болду. Бул биринчи оркестровыйга чейинки биринчи репетиция болду да. Анан ошондогу деңгээлди көрүп. Уже башкача боло башташты да, башкача өзүлөрүнүн дагы баягы үйүндү бергени дагы бир башкача, тиги академиялык, анан деген баягы өзүнүн опера ырчысынын өзүнүн тартиби менен болуп, ошо өзүнүн башкача болуп башташты да. Анан баары сүйлөшүп, антип мынтип, анан сахнага чыккандан кийин эле баягы сахнаны көрүп эле таптакыр башкача, биз мындай деп элестеткен эмеспиз деди да. Анан биздин ырчылардын болбой эле, биздин ырчылар дагы деңгээли абдан күчтүү, аларды көрүп, жаш ырчыларыбызды көрүп, анан биз силер менен бул эле эмес, биз дагы иштешебиз деп ушундай сонун сөздөрдү айтып, анан Болот Абдуллаевичтин кайсы класста гримироваться этти эле, кайсы класста отурчу эле деп, ал 208-класста отурчу да, ошонун баарын көрүп, ал жерге өзүнүн бир ошо арбагына таазим этишип, өзүнүн бир сөздөр, ар бир адам өзү ошо таазим этет да. Анан ушундай бир иштерди, ушундай бир сонун көрүнүш болду да. Сергей Замыцкий болсо Харьковдон келген бас. Болот Абдуллаевич кайсы бир жылдары Харьковдо ушул чыгарманы, балладаны аткарган экен. Аткарган экен, э. Анан ошондо айтып атышпайбы, аябай ар бир жанагы технический ноталарды ушунчалык сонун бергени жана ышкырганы, за кулисам турган бастардын баары, ал жактын бастары ушундай бир суктануу менен карап, суктануу менен угуп турушкан экен да. Анан бизде Наталья Дмитриевна бар, тээ илгерки биздин корифей, помреж да, ошол киши анан айтып берди, ушундай ушундай болгон деп. Анан интернет азыр тиги дүйнө жүзү менен 5 мүнөттө байланышасың да. Анан ошол эле убакта тиги башка Харьковдогу илгерки ырчылар менен байланышып, анан бул киши бизди аябай бийик деңгээлде ырдаган турбайбы, ушунчалык кабыл алган экен, ушундай аплодисменти болуптур, анан ушунча мүнөт турган экен элдер деп. Анан кийин өзү дагы бир өзүнүн жакшынакай ой пикирин айтып, Болот Абдуллаевичтин кандай болгон, кандай ырчы экенин. Ал деле мындай эми фестиваль барып келейин деп келген болуш керек. Пандемия убагында баары тең тияка бияка чыгып ырдаш ал опера ырчылар үчүн абдан жакшы көрүнүш да. Анан ошону айтып алып, аябай суктанды. Ага Черных, биздин дайыма Москвадан келген ырчыбыз, алар дайыма келип жүрүшөт. Алар жада калса биз деген кыргызстандыкпыз, кыргызбыз, ушу опера театрынын деген солисттерибиз деп келишет да. Кирилл Барчанинов, Өзбекстандан келген, Екатерина Шиманович, ал дагы баягы биздин бир театрдын дагы бир ушундай бир көрүнүшү бар экен, келген адам эле кайра тартыла берет. Анан биринчи биздин жетекчиликтер худсоветтен баарынан өтүп, баягы фестивалды Маанай биздеги. Фестивалды репертуарга койгондон кийин ырчылар кимдер деп худрук байланышат да, кимдерди жөнөтөсүздөр деген. Анан келип кеткендер эле биз барабыз дей беришет экен да, биз барабыз деп. Анан экинчи жолу. Экинчи жолу келиш, Шиманович экинчи жолу келиши. Экинчи жолу келип атабы? Мен биринчи жолу келип аткан экен деп. Жок, экинчи жолу келиши. Кирилл Барчанинов дагы экинчи жолу келиши. Анан дагы Сайфулло. Сайфулло. Сайфулло эми ал биздин эле биздин эле ырчы болуп калды ал. Жакын досторубуздун бири болуп калды. Дина Дүтмагомедова. Дина Дүтмагомедова. Бизге баягы көбүнчө көп катышып калган. Көп катышып калды, ооба. Трубадурдан ырдап кеткен Леонора. Мамедова дагы үчүнчү жолу келди. Үчүнчү жолу келип атат. Алар бизге жакын тартылган. Фестивалдан, Дина фестивалдан сырткары деле мындай репертуарныйга как конок катары келип да ырдап кетет. Анан биз абдан сыймыктандык биздин театр жөнүндө, биздин труппа жөнүндө, биздин оркестр жөнүндө, хор, балет, деги эле чыгармачылык жамаат жөнүндө ушундай жакшынакай сөздөрдү айтып атканы, бул баарыбыздын кубанычыбыз, баарыбыздын жеңишибиз. Себеби биз ошончо алардын, ошол башка театрдын, башка мамлекеттин театрынын деңгээлиндеги театр экенбиз. Себеби азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, пандемия убагында дагы кандай кыйынчылыктар болду. Биз дагы бир иштеп, кайра иштебей, ушундай ошого карабай чыгармачылык деле ылдыйлайт да. Ылдыйлайт да. Болбой эле баягы чыгармачыл адам болгондон кийин ооруну укканда жүрөгүң менен кабыл аласың. Анан жакшы. Бирок силердин иштегениңер канча, тиги ошол фестивалды өткөргөнүңөр канча көрүүчүлөргө ушунчалык дем берди. Дем, ооба. Биз ооруну унутуп калдык баарыбыз. Ошондой. Ушунча майрам болду да. Чыгармачылык менен ооруну оорун жеңип салды да. Анан биз айтып атпайбызбы, ошол жанагындай өзүбүздүн мурунку каттап турган чыгармачыл жана Дина Дүтмагомедова, Сайфулло Юсуфов, берки. Барча. Анан берки жанагы Харьковдон, Украинадан келгендер, Туркиядан келгендер, булар биринчи жолу келип атышат да. Түркиядан келген, ошо Түркиядан келген. Ошол ойлоруңар. Радамес Рамфис. Тунжай Куртоглу менен Унюшан Кулоглу, Сергей Замыцкий. Бас менен тенор. Эки бас, бир тенор. Кетип атканда, коштошуп атканда айтып атат: «Кандай жакшы деңгээлдүү, кандай биз достошуп калдык, кандай силердин театрыңар жакшы экен. Эмки фестивалга эмне даярдайсыңар? Эмдиги жылы фестиваль болуп калса, биз да келебиз сөзсүз фестивалга», — деп кетип атышат. Ал эми могу өзү биздин улуу ырчыбыз өзү иштеп кеткен Мариинский театрынан жылдары ушул фестивалда катышат, сөзсүз өкүлдөрүн жиберип атышпайбы. Катерина Шиманович, Мариинский театр. Шиманович келди. Баягы ошол улуу ырчыбыз кайтыш болгондо, ошол анын элесине урматтуу ошол Гергиев өзү музыкалык тобун баштап алып келген эле да. Ушул келген, ошондо бир каалоосу бар экен, ошону угуп коюп туруп, анда маекти уласак. В этом культурном пространстве, в процессе, который будет идти в следующее тысячелетие, это уже вы, совсем молодые, должны сегодня знать, что еще будет много банков возникать и гореть, еще много будет бизнес-школ и менеджментов, очень много будет не киргизских и не русских слов вводиться, так сказать, в обиход. Это все очень здорово. Очень мало будет таких артистов, как Минжилкиев, и не только здесь, а вообще. Вот, мой вам дружеский совет и просьба: делайте все, чтобы не только Айтматов и Минжилкиев украшали золотыми, понимаете, именами своими историю вашего красивого народа, и совсем не маленького народа, конечно, потому что народ велик теми, кого он родил и кого видит весь мир. Мына ушундай улуу ойлорду айтып кеткен да. Ошол чынында эле искусство өнөрү, бийик өнөр, элдин улуулугун мына ошолор таразалайт да, туурабы? Ошолор элге алып чыгат. Кыргызда эле өзүнүн макалы бар го: элдин эрдигин ошо эр чыгарат, туурабы? Ушул сыяктуу эле ушул Минжылкиев агабыздын урматынан улам ушундай бир ийгиликтер болуп атат деп ойлойм. Эми ушул фестивалдын жүрүшүнө өтсөк, сиздер дагы айтып өтсөңүздөр, ошол даярдыктар кандай болуп атты? Эми улуу операда ушундай бир кээде бир келишпестиктер болуп калышы мүмкүн, мындай бир арасында мындай бир ар кандай ойлор болуп калышы мүмкүн, же баары эле ушундай түп түз, гладко, орусча айтканда, өттүбү дейм да. Эми фестивалдын, сиз айтып кетпедиңизби, гладко өтүшү бул Нурматул Мурзаевичтин мойнунда. Мойнунда, анткени биз уюштурганга уюштуруп атканда, биринчи сүйлөшүүлөрдү солисттер менен жүргүзүп атканда, сөзсүз көңүлгө алабыз да, ушул партияларды, биз чакырып аткан партияларды мурда аткарды беле, кандай деңгээлде аткарган, кайсы театрда аткарган. Анан жөн эле тааныш, дос деп эле чакырбайбыз. Анан ошону менен сүйлөшүп атканда баарын тактап алып, анан кеңешип, бизде көркөм кеңеште, анан кийин иш жүргүзө баштаганда, анан Нурмат Улукмурзаевичтин онлайн режиминде иши башталат, анткени солисттердин баарын маңдай. WhatsApp менен, телефон менен сүйлөшө башташат: купюр кандай, кандай темптери, маэстро болсо өзүнүн каалоолорун айтат. Ошо менен байланыш ошо онлайн башталат. Анан бияка келгенде уже кичине башкача, оффлайн режимине өтүп кетет. Ошол иштер кандай жүрдү? Кана, сиз дагы өзүңүз мындай бир чынында эле жүктүн баары музыкалык жүк болуп аткандан кийин силерге келди да күчтүн баары. Мындай да, эми могу улуу музыка аралашкандан кийин жанагы жүк деп атпайсызбы, алар унутуп каласың. Ушундай сонун үндөрдү укканда, оркестр баркырап ойноп атса, хор катышып баары эметип берип атса, баарын унутуп калат экенсиң. Анан. Бул жана өйдө да айтылып кетпеди беле эме деп, биздин тилибиз бир деп, музыкалык. Музыканын тили. Ошондуктан бүт баары партитурада жазылуу, мындай эмелер бар, салт бар, традиция деген, исполнительский традиция. Ошолорго мына бийик деңгээлде, мисалы, мына ошол эле Булат Абдуллаевич коюп кеткен планкалар, ошолорго умтулабыз да биз баарыбыз. Ооба, ошол ойдо, анан ошол жанагы цель деп коет, ошонун артынан жүрөбүз да биз. Анан бул жолку фестивалда кандай? Бул фестивалда эми айтылып кетти, географиябыз кеңейди. Кеңейди. Анан өзгөчө ушул фестивалга катышып кеткен ырчылар, келген ырчылар чеберчилиги бийик деңгээлде экен. Ошондуктан иштеш бир четинен оңой болду, оңой, бир четинен кыйын. Кыйын эмне үчүн? Могу бийик деңгээлге жеткириш үчүн эми иштеш керек. Оңой эмес, оңой нерсе. Баарын бир калып алып келиш керек да. Ошо биринчи спектакль мындай подъем болду да. Биринчи мына «Аида», «Аида» коюлду, анан гала концерт. Анан «Князь Игорь». Мен ойлойм, «Князь Игорьде» мындай «Князь Игорь» болгон эмес болуш керек, менин оюмча. Баары эле составы. Состав, анан оркестрдин, хордун, солисттердин аткаруу деңгээли. Эмеси жанагы формага келип, мындай көтөр деңгээл, мындай подъем болду да бийиктикке. Ошо анан бир ошондой моменттерде мындай сезимдер болот да: эх, спектакль бүтүп атат, жалко ошо бүтүп аткан. Ошондой момент, ошол момент эме да, ошол мен үчүн эме оор болду. Көрсөтөт да, что спектакльдин деңгээли кандай болуп атат же тезирээк бүтүп калса, эптеп бүтсө болот эле дегендей кылып. Бул фестивалда андай эми андай болбойт негизи. Андай болбойт, ооба. Кайталанбайт. Ооба. Кайталанбайт. Кайталангыс эме. Учурлар болду да, көз ирмемдер, кайталангыс көз ирмемдер. Анан негизи эле ар бир театрдын өзүнүн мындай бир традициясы бар, өзгөчөлүктөрү деле болот мындай бир. Ошол кандайдыр деңгээл, алар жана айтып өтпөдүңөрбү, мындай бир өзгөчөлүктөрү, мындай бир ошол баары эле жакшы эле болду да. Ошондо сиздер менен чыгармачылык, сиздер менен болгондо. Мен бир нерсеге токтолуп кетейин. Жана Бакыт айтып кетпеди, ушул фестивалдар, тилекке каршы, биздин өлкөбүздө азыраак болуп атат деп. Ар бир фестиваль, мисалы, фестивалдын алдында, балет фестивали болобу же опера фестивали болобу, мен директор менен күндө иш баштаганда эртең менен сүйлөшүү жүргүзөбүз да, кеңешип, ушул фестиваль, мисалы, менин максатым кандай болду? Бизде ушул опера фестивалдары мейли бир жылда бир жолу өтүп турсун, бирок мындай бир иретине келтирип алып өтүп турса, жылбай, кээде бир эле шарт жок болуп калат, жылып кетип атат. Бул эмнеге керек? Биздин, мисалы, биз бул ушул сезондо маэстро менен кеңешип, азыр жаш солисттерди да труппага алып атабыз. Азыр ушул отпусктун алдында дагы бир прослушивание өткөрүп, анан уже штатка калтырып калабыз. Кимиси калат. Дагы кийинки мууну. Ошо жаш, биздин жаш кесиптештерибиз ушундай чоң ырчылар менен, артисттер менен иштешкенде, мисалы, маэстро айтып калат же мен айтып калам, же мугалимдери айтып калат, кээде сиңбей калат да. А өз көзү менен, кулактары менен угуп, жанында туруп сүйлөшкөндө, ошол жактан көбүрөөк өзүнө тартып алат да жакшы нерселерин. Жана Бакыт айтып кетип атпайбы, жакшы, керектүү нерселер. Ушундай дем, жаңы дем сөзсүз керек чыгармачылыкта, сөзсүз керек. Анткени биз фестиваль жок, өзүбүздүн. Мейли, премьера кылабызбы же өзүбүз менен өзүбүз алек болуп атсак, анда жылыш болбой калат экен. Негизи артисттер бир жерде болбош керек. Менин кесиптештерим дайыма эле мага кээде айтып калып атышат: «Эмнеге чыкпайбыз, башка жерге гастролго барбайбыз же ушундай көп келбейт бизге?» Алмашып туруш керек. Туура эле. Алмашып туруш керек дайыма. Ошондой эле, мисалы, балет фестивали буюрса, эмдиги жылы да пландаштырып атабыз. Эмки сезондо Бүбүсара Бейшеналиева атындагы бизде бар, анан Чолпонбек Базарбаевич атындагы бар, билесиздер, балет деген. Ошондой иш чараларды көбүрөөк биз аракет кылып атабыз. Бирок, мисалы, Казакстанда эмеспиз, тиякта Каспий Шельф деген бир компания бар экен же Өзбекстанда Алишер Усманов деген ишмер бар экен, көмөк көрсөтүп турган. Бизге, тилекке каршы, андай азырынча жок болуп атат. Бирок үмүт үзүлбөйт, күтүп атабыз. Баары бир жылыш болот, бир жерде туруп калбайбыз да. Ошондуктан ушундай, Бакыт айтып кеткендей, көп. Мисалы, пандемияга караштуу мына биздин маэстробуз да Астанага барып, казак кесиптештери менен спектакльди дирижировать этип, катышып бармак. Барам деп атканда, мына билет алабыз деп атканда, пандемия башталып калды. Азыр эми ошол конок, эми өзүбүздүн ырчыларыбызды угуп эле жүрөбүз го өзүбүздүн, бирок ошол коноктордун ырларынан бирди угуп коелу. Ошо жана Екатерина Шиманович деп атпайбызбы, экинчи жолу өзү келиптир. Өткөндө да жолугуп абдан биздин театрды ушунчалык баалап, биздин чыгармачылык деңгээлибизди ушунчалык баалаган адам экен. Үнүн угуп алалы азыр чогуу. Мына ушундай мыкты аткаруулар болуп, мына мыкты ырчылар келди. Ушул мыкты ырчылар жөн гана аткарбастан, жакшы биздин театр жөнүндө канча жакшы жылуу ойлорун айтып кетишти. Эми бул өзүбүздөн дагы театрлардан биз айтып атпайбызбы, бизде да кем калбаган мыкты ырчыларыбыз бар деп. Мына биздин өзүбүздүн театрларда көбүрөөк сыртка чыгарып дегендей, башка театрды көрүп дегендей, алардын традициясын көрүп, жакшы жактарын алып, ушундай көбүрөөк болуп турса, мындан дагы өсүүлөр көп болот деп. Ооба, эми ушул спектакльдин жүрүшүнө дагы бир аз кайрылсак, бул жерде ушул «Князь Игорьдо» сиз ошол башкы партияны, ошол айтып атпадыкпы, Мижылкыевди аткарып кеткен ушул партияны, Кончакты да аткарган, анан «Князь Игорьдо» ушул жөнүндө өзүңүз ойлоруңузду, таасирлериңизди бөлүшүп кетсеңиз. Жанагындай кандай ансамбль болду, тигилердин ырчылары менен? Эми мен дагы өзүмдү аябай бактылуу деп. Биякта айтып өтпөдү, ушунчалык баягы бийик деңгээлде, бир мындай эчтен кеткис, көз ирмемдер болду деп. А сиз да баягы аткаруучу катары. Мен дагы ошол бактылуумун, ушул фестивалда ошол «Князь Игорь», Бородиндин «Князь Игорь» операсында ошо негизги роль, князьдин башкы партия, ооба, башкы ролду аткарганыма, ушул мен дагы ушул театр жамаатына, дагы ушул биздин ушул көркөм жетекчиге, главный дирижерго ушул мени ушул. Көрсөтүп, ошого даярдан дегендерге рахмат. Ушул мен ойлойм, ушул силердин ишеничиңерди актадым болуш керек деп. Себеби бул, жана башында айткандай, бул өзүнчө стимул да. Гастролерлор менен эле баардык эле ырчылар ырдай бербейт да, туура, чынында. Анан колубуздан келген аракетти кылдык. 1,5 жылдан, почти 2 жыл болуп кетиптир аткара элегибиз. Ушул партияныбы? Мен аткара элегим. «Князь Игорь». Буга чейин Кайымбек Ускаков. Акыркы жолу Кайымбек Ускаков аткарды. Анан кийин, анан бир жылдан ашык пандемия болуп туруп калды да. Ошол, анан колубуздан келген аракетти кылдык. Мына азыр эле ырдабады Шиманович. Ал болсо Ал Ярославнаны. Ярославна. Ярославнаны аткарды. Экөөбүздүн дуэтибиз бар биринчи прологдо, анан кийин аягында, бүтүп атканда. Бул абдан эми, бул Мариинский театрдын солисткасы болуп да. Анан кийин абдан жогорку деңгээлдеги ырчы, өзүңүздөр угуп атасыздар. Анан жакшы аткардык деп ойлойм. Анан кийин ким менен? Кирилл Барчанинов менен бас, ал Кончактын ролун аткарды. Негизинен эле кебетеси келишкен эле ушул Кончак болуп калат экен. Бою менден узун, мен мынтип карам, анан менин деле боюм оңой эмес эми, анан бирок менден узун, салмагы 140 килограмм экен. Анан кийин накты эле неме. Бул Өзбекстандан келди э? Өзбекстандан келди. Кончак болуп калды да, нак өзү болду. Өзү. Үнү дагы, кебете кешпири дагы. Анан аны менен дагы дуэт бар, чогуу аткарып, сценалар бар. Анан абдан бийик деңгээлдеги ырчы экен, ал дагы абдан жакты. Анан кийин берки Харьковдон келген Замыцкий, ал Галицкийдин ролун аткарды. Ал аны менен пролог деле башында баягы Ярославнаны эме карындашыңдай көр деп, ага дагы дуэт ырдап, ал дагы жакшы. Анан кийин спектакльден кийинки репетициядан кийинки ой бөлүшүүлөр, кудайга шүгүр, жакшы. Биздин деле уровень жакшы эле экен деп ойлойм. Баягы уят кылганыбыз жок. Ошол оркестр, мына хор абдан, оркестр, бүт баардыгы баягы айтып атпайбызбы, бизде даже министр культура келип, биздин спектакльде же болбосо концертке келип катышса дагы, бизде стимул болот. Анан тем более президентибиз келгенден кийин ого бетер баягы шыкка шык кошулуп, ошо уят болбой эле, мындай театрды ушундай келип аткандан кийин деп, аябай стимул болот экен. Мен ойлойм, бул Болот Абдуллаевичтин арбагы ыраазы болот деп ойлойм. Анан ушул фестиваль аябай ийгиликтүү өттү. Ийгиликтүү өттү. Анан сплоченный бүт коллектив, бүт баардыгы, тетиги бизде тиги гримерден, тиги вахтершалардан баштап, гримерке, берки кийим илгичтен баштап. Кийим илгичтер, ошол бүт баардыгы тең абдан ыраазы болушуп. Кадимки театрга айланды, бирок абдан чоң чоң майрам болду да. Майрам болду. Сиз да оюңузду айтып өтсөңүз. Биз гастролерлор менен биздин солисттер чыкканда, за кулисом, кулистин аркасында бир өзүнчө чыгармачылык жарыш болот да. Тигилер мынтип келип ырдап аткандан кийин, биздикилер жакшы ырдаса экен деп, баягы на иголках деп коет да, на иголках турасың, дем албайсың, сүйлөбөйсүң. Дем токтоп калат карап. Дем токтоп калат да, аябай болеть этесиң, өзүң ырдап аткандай болот. Бакыт чыкканда дагы, Скула менен Ерошка Алмабеков менен Ардинатов чыкканда дагы, ал себеби Галицкий. Ким дагы, Айзерек дагы чыкты го. Айзерек Галицкий менен чыгып атпайбы, Сергей Замыцкий менен биздикилер эки дуэт. Анан алардын ойногону, ырдаганы баардык жагынан төп келишти да. Сергей Замыцкий дагы эми бул өзүлөрүнүн операсы да, баягы биздин «Айчүрөк» операсы дегендей, бул улуу славян улутунун операсы. Анан булар кандай болуп турса дагы эң жакшы ырдашат да, аткарышат. Анан ошого карата, анан биздин дагы ырчылар жакшы болсо экен деп, аябай ойлонуп, ушунчалык переживать этип турасың. Анан биздикилер дагы биринчи актысынан эле аябай сонун алып кетишти. Скула менен Ерошка ойногону, ырдаганы, анан экөө бөжөңдөп чыгып кеткени. Баардык жагынан. Баардык жагынан. Анан баары кол чаап жиберишти. Андан кийин Бакыт чыгып атты, Владимир, Айбек Саралаев, биздин ырчылар дагы. Айбек Саралаев дагы. Аябай жакшы, өзүнүн чыгармачылык деңгээлде бийиктикти көргөзүштү. Анан Екатерина Айбекти угуп, за кулисом угуп турду да. Владимир деген ариясында жанагы бийик ноталарды кандай алат экен, кандай кылып чоң ариясы бар. Э, бул чоң ария да, бул тенор үндүүлөр үчүн абдан чоң ария. Анан келип, анан аябай таң калып, ал Айбекти келип куттуктаптыр. Анан сурап атпайбы: «Сенде мындай высокий нотага баратам деген бир мындай коркуу сезими болдубу же болгон жокпу? Карасам, ушундай эле кетип баратасың, проходящий кылып эле ырдап коюп атасың, ырдап коюп атасың», — депчи. Анан баягы колдо бар алтындын баркы жок. Биз өзүбүздүн ырчыларды күнүгө угуп атып, кулагыбыз көнүп калган да. Анан сырттан келген ырчыларга биздин дагы ырчылар аябай бийик деңгээлде экени көрүнүштү. Анан эң биринчи «Аида» спектакль болуп өткөндөн кийин, анан Турциядан келген конокторубуз Түнжай Куртоглу Рамфис ырдаган бас. Анан жанагы Искендер Кубанычбекович айткандай, бизде жаштар абдан жакшы көп келип атат дагы. Анан ошолор менен мастер класс уюштурду. Мастер класс уюштуруп, бул мастер класс уюштуруп чакырганда бир аябай чоң акча каражатын талап кылат да. Анан ошо бир сааттан, 2 сааттан кылып, 3 сааттан кылып, өздөрүнүн каалоосу менен өзү келип, Абдан жакшы экен. убакытты коюп, анан иштеп атышты да. Анан ошондо дагы алардын айткандары: «Абдан жакшы үндүү солисттериңер бар экен, жаштарыңар да бар экен. Анан биз ушундай ушу чыгармачылык, ушу театрдын ичиндеги чыгармачылык дүйнө, чыгармачылык өзүнчө бир кайнап турганын көрүп, аябай абдан кубанып атабыз», — деп ушундай жакшы өзүнүн сөздөрүн айтып кетти. Абдан жакшы. Азыр ошол Болот агайыбыздын дагы бир сюжети бар экен, режиссер айтып атат, ошону көрүп алып туруп, анан убакыт калса. Вечерний звон, вечерний звон, как много дум наводит он. Мына көрүп атпайсыздарбы, ушул көрсөтүүнүн башында дагы ушундай сюжет менен баштаганбыз да. Бул улуу ырчыбыздын кыялы ушул көл жээгинде келип, таланттардын мектебин жасасак, ушундай бир искусствонун жээги болсо деп ушундай кыял кылчу экен да. Ушундай фестивалдарды эмне үчүн көл жээгинде уюштурса болбосун? Ушул жок дегенде, ушул Болот Миңжылкыев, кандай дейсиздер? Жакшы болот эле выездной болуп. Мисалы, билесиздер, мындай туризм өнүккөн өлкөлөрдө, мисалы, ошол эле Турция, Анталияда жыл сайын эл аралык Аспендоста фестиваль өтөт, опера. Сиздер да барып келдиңиздерби? Ошондой эле фестиваль биздин көл жээгинде бир жылда жок дегенде ушул туризмге, туристтерди тартыш үчүн ушундай бир фестиваль уюштурсак, биз деле барып катышып, башкалардан чакырып, абдан жакшы болот эле. Ошо бул чоң өлкөнгө бир жардамы тиет эле. Эми кандай? Маданият жагы да өнүкмөк, туризм жагы дагы өнүкмөк. Анан көлдүн жээгинде чет мамлекеттен келгендер ал эгер опера деп, классика десе, аябай көп келишет да. Сонун эле болмок да. Баягы башка категория келмек. Мындай да, көчмөндөр деп баягы фольклордон келип, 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 келип туруп, анан туу чокусуна келгенде, анан опера менен классикалык оркестр менен бир чоң спектакль бергенде абдан сонун болмок. Ошо менен биз чекит коет болчубуз да. Бизде драматург жана Керексов деген аксакалыбыз бар эмес беле, рух ордону куруп жана ушундай руханий дүйнө болуш керек деп. Негизи көлдүн жээгинде жанагындай нерселер болбош керек да, жанагындай бир коттедждерди эле сала бербеш керек деп айтканда, ал көлдүн жээги дүйнөлүк руханий дүйнөнүн борбору болуш керек. Элдер дүйнөдөн чогулуп келип, ошол жерден руханий мындай бир байлык алып, Анан жүрөгүнө сиңирип, анан ошол жерден дүйнөгө тарап кетсе, биз дүйнөгө мындай бир руханий дүйнөнү тараткан жердин мекени болот эле да. Бир кезде ушу Чыңгыз Айтматов деле ошону каалаган да, туурабы, жанагындай көлдүн жээгинде. Негизи ушуга биз барышыбыз керек да, ушундай нерселерди. Көлдүн толкуну менен классикалык музыка. Музыка абдан шай келишип калмак да. Ушуну балким мына биздин жетекчилик да ушул классикалык музыкага мына бир эмес, эки жолу барып, биздин театрга барып катышып атат, руханий дүйнөнү көтөрүү боюнча өзүнүн аракеттерин кылып атат. Программасында да бар экен бул өзүбүздүн мамлекет башчынын. Балким, ушул жагына көңүл бөлүп, бул иштерди жандантканга мындай көмөк көрсөтөт деп ойлойм. Эми тилекке каршы, убакыт аяктап калды. Келип ушундай кызыктуу аңгеме куруп бергендериңиз үчүн чоң рахмат. Бул улуу ырчыбыздын жасап кеткен иши көз өтсө дагы, мына көрдүңөрбү, канча муунга кала берет экен да, бизге шык берип, дем берип кала берет экен. Экинчи жашоосу. Экинчи жашоосу болот экен. Ошон үчүн бул кишинин руху биздин көкүрөгүбүздө жашай бермекчи деп айтам. Рахмат сиздерге, ишиңиздерге ийгилик. Сиздерге рахмат. Анда биздин көрсөтүүбүз аяктады. Эмки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар.